Тартып маалыматын берейин. Анда эмесе видеону толук көрүп, ушундай бир куш, жеңил ат издегендерге таратып өтүңүздөр. Жакшылыкка сатабыз деп атат. Арыстан аке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Бүгүн атты эл сынына коюп атабыз. Маалыматын берели. Маалыматы, болуш турушу ушул. Жашы ушу жазгы мунуга 2-3 ай болот. Кичине ушундай жакшылык нерсеге тыйын керек болуп калса, сатып атам. Бул ат өзү убагында баа болгон. Баягы Жүнүс ажынын улагында сурасаңар эми болот. О, Кулубайлда Сүйүн 300 берген. Быйылкы күздөгү улактабы, Жүнүс ажы? Ооба, ошо. Андан кийин Жаңгаз ошо Кулубайлдан эле келип ал 295 берди. Эми ал убакта сата турган ой жок беле. Анан азыр кичине жакшылык иш болуп кетти, ошого сатышка туура келип калды. Анан кечинде угуп, о, Бакай дос келиптир Канжага. Палбанбы? Кучакташкан досум да. Келип алан мен дедиме ылайык бере албады. Ал 230 берди. Ага туура келбеди, бербедим. Элге салып көрөлү. О, элге салып көрөлү, насиби болот. Анан мен буну мактап беш чакар проблем. Болгон болушу, турган турушу ушул. Улагы кандай? Улак ачкандан кийин только кой бер дейт да, кой бер. Күлүкпү? Күлүгүнө мына каналдар барго? Каналдан түз жолдо кетип аткандай кетет. Текедей эле аттап кетеби, а? Ооба, түз жолдо кеткендей кетет. Мындай токтоп алгындай жок. Буну убагында оно Шумкардын акасы эми Шумкарга деп жазда бир баа кылып 275ке алып, кийин акам, анда акам деле тыйын бере албай, кийин акам алып келип алган Шумкарга, ошо 5-5ке үйрөтө турган ат экен деп, ошо чуркаганын көрүп, акасы жактырып алган. А, мына Шумкар Ала Тообу, Кызыл Кыя? Ооба. Сетен ошону Сүйүнбазды улак болуп, ошол жерде каналдардан түз жолдо кеткен секирген, ошондон жактырып, ошолор келген. Жакшы экен. Келип багылып алышкан. Азыраак тыйынын берип, анан азыраагын бере албадыбы, кандай болду, ушул себепкө келише албады да. Андан кийин сизге өттү. Андан кийин анан менде бир ат бар эле, барпыда жээниме сатып саратты. Анан кийин мен алгам. Мен өзүм 225ке алгам. Тобу кандай? Тобу өзүнүн алына жараша барат. Ошо мен алыгындай эле парылдатып учуруп бере албайм. Ушу. Палбанча эле сөз. Ооба. Жашың кандай дедиңиз? Жазга 3 асы. Жазга 3 асы. Асы болот да. Бой канча чыгып калат? Боюн немеле мына 6-көчөдөн ошо Асан акам менен алып алабыз деп келген экен, жүкү менен өйстөккөчү. Ошо менен мына алтынчы байыш деген. Ошо Асан акам айтты, 1.57 чыкты деди, ошолор өлчөптүр. Анан билбейм, мен өзүм өлчөгөнүм жок. Ден соолугу жакшыбы? Эми мына бу ден соолугу. Турат, а? Ооба. Эми баасын канча дейсиз, Арстан аке? Баасын эми канча дейм, эми мындай боло турган кылып эле айтайын, анан асманга чыгып албай. Ушу 300 деп атам. 300. 300 деп атам. Чаап көрө алсынбы? Чаба берсин, майли. Чаба берсин, а? Ооба. Болду. Номурду айтың: +996 72 менен. 772. 80 11 31. 80 11 31. 80 11 31. Ооба. Мен бери кайрып тур. Мен жазып дагы коемун. Калган маалыматтарды мына ала бересиңер чалып. Өтө күлүк деп атат, ашкан күлүк дейт. Шумкарга жаккан ат демек, жакшы болсо керек. Бакай аке дагы жөн эмес. Ал 230 кылып кечинде жакшы ат болсо керек. Жакшы аттыгынан ушундай баалар болуп атса керек, туугандар, чалып көргүлө. Жактары мына жогору айдаш, иним. Жакшылык ишке. Жакшылык ишке экен. Болду, иним, жарайт. Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский деген айылда турат, туугандар.